Компания 2017-жылдан бери Ош шаарында ушу курулуш тармагында иш алып баратат. Азыркы учурда Ош шаарында беш жерде курулуш жүргүзүп келе жатабыз. Буга чейин ошо 5 жылдан бери төрт үй элге тапшырдык, уже куруп бүттүк. Төрт эмес, беш, бешөөнү үй куруп тапшырдык элге. Мындайынан айтканда, уже туруктуу иш алып барган, бутубузга турган десек да болот. Ошо РСК Банк бизге ошо гарантийный фондко кайрылыңыздар деп, 2019 ушундай пандемия учурунда аябай гарантийный фондду, ушу жеке ишкерлерди колдоо, именно ошо залог маселеси боюнча кыйынчылык туудурса, ошол гарантийный фонд силерге кошумча акча берүүгө көмөктөшөт, залогу жок деп, ошон үчүн гарантийный фондко кайрылгыла дегенине байланыштуу гарантийный фондко кайрылып, биз 20 миллион сом ошо гарантийный фонд аркылуу акча алганбыз. Гарантийный фонддун ошо тез жана аз документ сурагандыгын и ошондой эле эч кандай услугасы дагы 2% деген, ошо алып аткан сумманан 2% берет экенбиз, ошол ыңгайлуу болду. Бул нерсе, гарантийный фонддун түзүлгөнү жакшы деп ойлойм. Ошо Кыргызстандын, мына, президенттин колдогон жеке ишкерлерди, шаарларды.